Мамат Сабыров, Борондо буюккандар. Әңгеме. Ал жолдун боюнда турган экен. Кол көтөрөр замат тап тушуна барып токтодум. Аксакал киши экен, алып алайын. Анан калса узак жолго куурашып кеткенге шеригиң болгону жакшы да. Ава, каякка барасыз? Дедим эшикти ачып. Шаарга. Отуруңуз. Пайгамбар жашындагы чокчу сакал киши шашпай басып келип, менин жанымдагы орындуктан жай алды. Мен газды бастым. Машина сызып жөнөдү. Эрте жаз. Ар кайсы тамдын алдында кишилер 2-3төн болуп күнөстө отурушат. Бирөө тамга жүрөнгөн шатыга тоок сымал конуп алыптыр. Биз але 1 чакырымда узай электе жолдон 20 жаштардагы дагы бир жигит кол көтөрдү. Бул да шаарга барат болуш керек. Алып ал, деди жанагы аксакал. Же башка киши албайсыңбы? Алсам деле болот. Арткы ордуктар бош эле да. Эми үчөө болуп жолду уладык. Аксакал ачык мүнөз, шайдоот киши экен. Жакып деле Казакстанда жашаган кызыныкына конокко барып келгенин саймедиреп кирди. Ак Илбристин тукумундагы Долдурбек казактын киносуна каскадер болуп тартылып атыптыр. Казактар аны Доха деп коюшат экен. Таанышып бир топко чейин сүйлөшүп турдук. Экөөбүз курдаш экенбиз ай. Аны билгенден кийин картайгым келбей калды. Кемпирим картайдың деселе картайып алыпмын да. Баарыбыз күлүп калдык. Мен билгенден Долдурбек Кыдыралиев 54-жү жылкы болсо керек эле. Экөө тең туш болсо анда бул аксакал 65-66ларда экен деп ойлоп койдум. Токойду аралап кеткен жол 3 кошой суусундагы көпүрөдөн өткөн соң чоң трассага барып кошулду. Мен сол жакка бурулуп шаарды көздөй бет алдым. Өңүң бейтаныш, мейманчылап келген жигит окшойсуң, деди бир маалда тиги аксакал. Ооба, кайын журтка келгем. Аралга күйөө бала болом. Жакшы. Күйөө баланы пайгамбар сыйлаптыр дейт. Биздин таластыктар өзгөчө сыйлашат да. Бактылуу болгула айланайындар. Рахмат ава. Ошо бойдон бир топко чейин унчукпай бардык. Бая бир жылдары чөңөр деген ашууга жол салынды деп жатышты эле. Ал кайсы жерде? Жана биз Үчемчектин тушунан өтпөдүкпү? Ошо айылдан башталып Казакстандын Луговойуна түшөт. Иштейби азыр ал жол? Жаңы бүткөндө 3-4 жылда иштеген. Анда деле жүк ташыган чоң машинелер жүрчү. Илгерки атчан кишилер каттачу эски жол деле бульдозер менен эптеп-септеп тегиздемиш болуп коюшканда. Анан каралбай калды. Ар кайсы жерин жазында жамгыр жууп, сел алып, азыр грузовик машина деле жүрө албайт. Мал айдаган уурлар эле жүрбөсө, ал өзү планы жок, сметасы жок, салынган жол болчу да. Жанагы жол чүбек оңбогор губернатор болоор замат кайра марафон өткөрүп чөңөргө жол салам, Жамбулда айланып отурбай кыска жолду чыргап каласыңар деп олуп калды. Эл байкуш анын сөзүнө ишенип акчасын акчадай, коюн койдой жыйнап берди. Жол чүбек болсо акчаны жыйды да чөнтөккө салган бойдон көлгө кете берди. Ошондо азыр ал жол менен эч ким жүрбөйбү анан? Айттым го. Ууру кески анан бирин-экин жангештилер эле жүрбөсө, айрыкча баягы жылы Молдахмат сууга тоңуп өлгөндөн кийин эч ким аякка баспай калган. Молдахмат ким эле? Ал да уурубу? Жок, ишкер болчу. Бул жактан мал сатып алып казак досторуна өткөрүп келчү. Ошо күнү да шериге экөө Луговойго жылкыны ашырып, кайра келатканда күрткүдөн аттары жүрбөй калган го. Таза баспай коюптур. Өздөрү ашып кетебиз деп жыла беришкен го. Ат баспай калгандан кийин, бирок борон күчөп бет алдынан шамал согуп тиги шериги да баса албай калганда бир чоң ташты далдалап отурушкан окшойт. Экөө тең ошол жерде тоңуп калыптыр. Сөөгүн бир жума издешти. Шамал үстүнө карды үйүп салганда. Издеп баргандар өздөрү да ушул ченде болсо керек деп аттын тегерегин айлана беришкен. Бир жумадан кийин гана таап атышпайбы? Үйүлгөн кар бир аз ери түшкөндө бутунун учу көрүнүп калыптыр. Молдахмат бүт кийимин тиги шеригине уруп салыптыр дейт. Өзү жембирчен эле калган. Тиги бала тоңуп баштаганда улам бир кийимин чечип кийгизе берген.
Таза болбой калганда жылытам деп үстүнөн кучактап жатканда ошо кучактаган боюнча өлүптүр. Аттарчы? Ат жаныбар суукка чыдайт экен, өлбөптүр. Бирок баса албай калыптыр. Араң жетелеп келдик деп атышкан. Туура айтамбы? Аксакал кылчайып артта отурган жигитке суроо салды. Жигит ооба дегендей баш ийкеди. От жагыш болуптурбу? Молдохмат байкуштун ширеңкеси деле жок болсо керек. Тамеки тартпаган спортсмен жигит болчу да. Луговойдон Үчемчекке чейин канча чакырым? Ай чакырымын билбейм. Бирок жөө жүргөндө 1 суткалык жол. Калдаңбай аттуу жигит 7 уйду 1 суткада айдап келдим деп калчу. Кийин билинде уурдап келиптир. 7 тең жолдун боюндагы картаң өрүктүн түбүнө сойгон экен. Кезүүнүн уйлары 1 айга чейин эртең менен ары өткөндө да, кечинде бери өткөндө да кадимкидей өкүрүп жүрүшпөдүбү? Ошол картаң өрүктүн тушуна жеткенде эле жер чапчып, жапырт мөөрөп калышат. Катын калач өш эле өш, өлөт алгыр деп чапса да болбой өкүрүшөт. Уй жаныбар 15-20 метр жерден кандын жытын сезет экен. Бир уйдун мүйүзү сынса, 100 уйду кызыркырайт деген сөз бекерден айтылбаптыр. Макулук болсо да мал тукумунун адам сыяктуу боорун жоктоп өкүргөнү таң калыштуу экен, бирок бул саам мени жанагы чөңөрдүн белинде тоңуп калган кишинин окуясы көбүрөөк ойлондуруп атты. Жанындагы жигит уулу беле? Жок. Анда тууганыбы? Ай тууганы деле эмес, жөн гана бирге бизнес жасаган шериги болчу. Муну укканда кызыгуум ого бетер күчөдү. Өз уулу же жакыны болбосо, студент кезде жазуучу Эдгар Понун бир аңгемесин окудум эле. Ошо чыгармада эки бир тууган сууга чөгүп кете турган болгондо, агасы өзү аман калыш үчүн инисинин мачтанын туткасын талашканы, андан соң иниси агасын эмне болсоң ошо бол деп таштап салып өз жанын куткарып кеткени сүрөттөлөт. Ошо чыгарманын таасири менен мен баары өлүмдөн коркот. Ажал жакалап келгенде ар кандай адам өзү аман калыш үчүн жан талашат, жанындагы жакын кишисин курмандыкка чалгандан да кайра тартпай тура деп ойлоп жүргөм. Ошону айтып берсем Аксакал мени таңгала карап калды. Ай уулум, канча жаштасың? Быйыл күзүндө 30га чыгам. Аксакал түшүнүктүү дегендей башын ийкеди. Ал жазуучун катуу жаңылышат. Же ал жазган каармандар өзүмчүл окшойт. Же болбосо күтүүсүз келген коркунучтан эс акылын жоготуп, келесоо болуп калышса керек. Ар ким өзүнүн кара жанынын эле камын көрүп, ар ким өзүм өлбөйүн дей берсе, өзүм десе чолпонбай төшүн зотко тоспойт эле да. Мен өлсөм мейли, башкалар өлбөсүн деген адамдар бар үчүн жашоо уланып келатат. Аксакал бир саам унчукпай калды. Ар бир башта бир өлүм, ажалга тике караш керек. Аскерде жүргөндө Сузактык Малик аттуу балбан досум бар эле, ошо айтчу. Жигит март өлүш керек дечү. Анын сыңарындай март өлүш керек да. Ошол бойдон ар кимибиз өз оюбуз менен алек болуп сүйлөшкөн жокпуз. Карттагы жигит Новопавловкадан түшүп калды. Теги Аксакал болсо Дордой Моторстан токтотууну суранды. Түшүп баратып 500 сомсун деле алган жокмун. Рахмат уулум, деди Аксакал. Өмүрлүү бол. Сиз аябай муңдуу аңгеме айтып, жан дүйнөмдү аңтар теңтер кылып ийдиңиз. Ошон үчүн кайра мен сизге рахмат айтышым керек. Молдохмат дегениңиз азамат киши экен. Баса, анын балдары барбы? Ошондой адамдын балдары кандай болду экен деп кызыгып калдым. Кап, жаныраак сурасаң болбойт беле? Уулу биз менен кошо отуруп келбедиби? Кандайча? Ошо уулубу? Экөөбүз атасын ошончо сөз кылып келсек, бир оозун чыкпады го? Ай, атанын уулу да.